Кыргыз Республикасында кара металлургия, темир кенин иштетүү, чоюн жана болот эритүү, прокат өндүрүү азырынча өнүккөн эмес. Республика түсү сейрек учуроочу асыл металлдарга бай болгондуктан бул тармак жакшы өнүккөн. Анын структуралык курамына сурма, сымап, алтын, цинк, коргошун, калай, вольфрам, өнөр-жай тармактарынын ишканалары кирет. Түстө металлды өндүрүүнүн эң баштапкы технологиялык процесси кенди казып алуу жана ылгалоо. Илгалоодон өткөн металлдын концентраттарын башка жерге ташып же ордунда эле металлды эритүү, прокат алуу процесстери башталат. Түстү сейрек кездешүүчү асыл металлдар республиканын бардык облусунда кездешет. Мисалы, Ысык көл облусунда калай, алтын, Чүй өрөөнүндө цинк, коргошун, висмут, алтын, Талас өрөөнүндө калай, алтын, нефелин, сиенит. Сурма жана сымап өндүрүү боюнча Кыргызстан дүйнөдөгү алдыңкы өлкөлөрдүн катарына кирет. Азыр сурма кени 300 метр тереңдиктен татаал геологиялык шартта казылып алынат. Дүйнөлүк рынокто бул металлга болгон керектөө да өсүүдө. Бул тармакты мындан ары өнүктүрүүнүн негизги жолдору жаңы кендерди иликтеп таап, аларды өздөштүрүү.